Токой Чарба багытында эксперт болуп иштейм долбоордо. Ошо биздин экинчи компоненттин эң негизги максаты ошо 8 Токой Чарбасында 8000 гектарга жакын токой калыбына келтирүү жумуштары бар. Анын ичинде анын жарымын жаңы токой тилкелерин тигүү аркылуу болсо, жарымына ошо токойдун өсүшүнө мындай көмөк көрсөтүү аркылуу да. Бүгүнкү күндө ошол 8000 гектардын ичинен бир 2,5 гектардан ашык жерине токой тилкелери тигилип, анан жанагыдай көмөк көрсөтүү жумуштары жасалып бүтүп калды. Баш аягы болуп жанагы 8 лескозго, андан сырткары да 1-2 айыл өкмөткө алып бердик. Ушу могуда колючий проволоканы баш аягы 1640 километрге жеткендей ушундай зым алып бердик да. Бул зымдардын эң негизги максаты ушу биз тиккен көчөттөрүбүздү сактап калыш керек болуп атат малдан. Анткени Кыргызстанда мал аябай көбөйүп кеткен. Тиккен көчөттөр сакталыш үчүн сөзсүз түрдө корубасак болбойт да. Ошондуктан ушу аргасынан бул эми экологиялык деле мероприятие болуп эсептелбейт, бирок аргасынан ошондой кадамга барып атабыз да. Токой Чарбасында ар кандай токойлор тигилип атат да. Түштүктө Жалал Абад областында, Ош областында Каралма Токой Чарбасында, Кочкор Ата Токой Чарбасында жана Нока Токой Чарбаларында көбүнчө биз бадам, мисте уруктарын себеп иштетип атабыз. Анткени ага жергиликтүү эл дагы кызыктар болуп атат. Анткени бул маселе менен бир эле экологиялык маселени чечпей, ошо жергиликтүү элдин турмушун оңдогонго, алардын турмуш шартында мындай бир жанагы кереш алып келгенге жардам берип атабыз да. Ошо мисте бадам кийилген токой тилкелерин арендага берип, ижарага берип, ал кишилер бир 3-4 жылдан кийин ошодон пайда алганга мүмкүнчүлүктөр түзүлөт да. Түндүк багытында болсо Ысык көлдөн нарында көбүнчө биз карагай токойлорун тигип атабыз. Нарында Актала, Кочкор Токой Чарбаларында көбүнчө поймен деп коет, суу жээгиндеги токойлорго көмөк көрсөтүү ошол жумуштарды жасап атабыз да. Андан сырткары ушу токой породаларынын арасынан бир 8 породаны тандап атабыз. Ошолордун жанагы климатка өзгөрүү шартына кандай таасир бере алат, жанагы көмүр кычкыл газын өзүнө тартып алуу боюнча ошо улуттук коэффициенттерин иштегенге жардамдашып атабыз. Ал ушу токой институту менен биргеликте жасалып атат да.